Кыргыз Республикасынын түштүгүнөн орун алган Ош областынын Өзгөн районуна караштуу Кызыл Октябрь айыл аймагынын Кызыл Сеңир айылында жайгашкан Болот Жолдошов атындагы №26 орто мектебинин эмгек жамаатынын аткарган иштерине назарыңыздарды бурабыз. Миңдеген бала окуткан, миңине мисира тыккан, канатын керип талпынтып, орунун тапкан бакыттан кыргызга тирек бел болоор кыйласы бүткөн мектебим ар күнү таңдан майрам шаң наристе келет ашыккан. Болот Жолдошов атындагы №26 орто мектеби алгачкы жолу 1952-жылы курулган. Ошол жылдардан 2014-жылдардын аралыгында төрт имарат курулуп, азыркы күндө 1000ге чукул окуучу билим алууда. Мектеп Кызыл Сеңир орто мектеби деп аталган. 1991-жылы Кызыл Октябрь айыл өкмөтүнүн эл депутаттарынын №28 чечими менен айылдын чыгаан атоолу Болот Жолдошовдун урматына коюлган. Бүгүнкү күндө мектепте жалпы 57 мугалим эмгектенет. Алардын жетөөсү Кыргыз Республикасынын билим берүүсүнүн мыктысы. Билим берүүдө мугалимдер алдыңкы технологияларды колдонуу менен этнопедагогиканы айкалыштырууда. Аталган мектептен мекен керегине жараган кесипкөй, мыкты инсандар тарбияланып чыгышууда. Мектеп «Сапаттуу билим жана татыктуу тарбия» деген девиздин астында чыгармачылык менен эмгектенип келет. Өмүрүмө белек болгон Өзгөнүм, бийик турат көкүрөктө көркөмүң, бейиш жерим, топурагы алтындан, көлөкөсү тийбесе экен өзгөнүн. Арналат ак кызматым өзүң үчүн, Манасты тарбиялайм жетсе күчүм. Сыймыгым, кесиптешмин пайгамбарга, пайдалуу эмгек жасоо бүт үмүтүм. Агартуучу, ал эч качан карыбаган, ар мезгилде алар коомду дарылаган. Түндөрдү тирүүлүктөн айдап салып, эскини санат кылып жаңылаган. Мугалиммин, адамдыкты баалап келем, ар качан толуктаймын билим менен. Унутпай аталардын асыл кебин, урпакка уюткулуу үрөн себем. Бала бакыт, бала байлык табылгыс, бала таттуу жашообуздун мазмуну, жараткандын берген назик белеги, алпештеген келечектин жарыгы. Бири тентек, бири жеткен сезимтал, бири элпек, бири назик гүл сыңар. Ар биринин ар башкача жоругу, аруулукта бала сындуу ким турар? Назик көздөр жамандыкты көрбөгөн, жан дүйнөсү жалган айтып көнбөгөн. Кантип анан билим бербей кое алам, анда дарак болбоймунбу өнбөгөн? Адырдагы ат эшегин чапкылап, тилеги зор аяламды багынтат. Сезимде тартынуу жок наристе чуркап жүрөт топуракты чапкылап. Канатымда суусагандар билимге, калкалаймын багыт берип илимге. Кор болбойсуң, көкөлөйсүң, учасың. Кубат берем чын жүрөктөн күнүгө. Көз алдымда келечектин ыскагы, көөдөнүндө даяр турат учканы. Арасында алкул бар бир сырдуу, ойлондурат унчукпастан укканы. Бири турат өз алдынча үн салып, Бетховенди элестетем көз салып. Отеллодой бири албут көрүнөт, бирөө жүрөт Шекспирдей шыктанып. Бирөө туурайт улам Чарли Чаплинди, байкалат да аткаруучу жөндөмү. Бири дайым жөн тура албайт изденип, сындаганда чын толубай өңдөндү. Ак кагазга ракетасын чиймелеп, айды тиктеп кыялданат бирөөсү. Аалам кезип аткарылса тилеги, мына ошол мугалимдин өтөөсү. Өздөштүрүп балдар терең билимди, жаңы кылым озгондугу билинди. Улуу наркын унуттурбай улуттун, мугалимдер мекенине күйөндүү. Талыкпастан турмуш жүгүн артып, таланттууну шыктандырып талпынтып, таазим сага, чалыкпаган мугалим, тарыхтарда атың калат жазылып. Жакшы көрдүм, жан дүйнөсүн жаттадым, сырдаш болдум, бар өнөрүн таптадым. Тирүүлүктө жашай алса.